Туугандар, көрүүчүлөр, бүгүн Жалал Абад, Базар Коргон, Акман жергесинен мындай ак боз ат сатууга чыгып атат. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алабыз. Маалыматка чейин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп турабыз. Комментарийден жазып, ака, маалыматын бир четтен баштай берсек, ака. Бул аттын чоң экен го, жаныбар. Бою канча чыгып калат, ака? Боюнан баштайлычы мунун. Бою 1,60тын үстү да. Келип 1,60ка тартып алып кете берсин. Уровеньге, а? Ооба, 1,60тын үстү. Мунун эмне өнөрлөрү бар, ака, аттын? Буну үйүрү бар, үйүрдө жүргөн экен. Үйүрү тамай. Ооба, үйүрү тамай деп келген мага келгендечи. Путу, колу жайында өнөрү кичине кечээ улакта салганда тебеленип, аркаңкы путучу. Эмнери? Ооба, ошо аркаңкы путу кичине Эмнери тебелениптир. Жашы бир 7-8 болсо керек. 7-8 асыйбы же жашпы? Жок, асый. 5 асый деген андан жогору болсо керек. Мен жашын жакшы түшүнбөйм да. Жашы 7-8дин үстү болуп калышы мүмкүн. Келип Үлкөн бастырчы эки жака атты, кичине көрсөтүп, нары бери оң сол буруп, тегеретип. Улакка кече алып барып салып, андан мурун дагы салдык эле, топко жакшы экен. Аралаштары жакшы. Аралашы жайында экен. Арык аттын айыбы. Айыбы арык, анан мындай жебичи жакшы экен, ака, аттын. Жебичи зор экен. Минип караганга жетелеп. Минип караганга жоош, колго өтө жоош экен. Хош. Улагы барышы жакшы, айгыры гарантиясы менен, ака. Эми чоң нерсени айгыр коебуз деши мүмкүн да, мына кудай кааласа 2 ай, 3 айдан кийин айгырга ат издеп, айгыр кое башташат. Улак топко киришине жообу. Жалтаңдап айланып качпай, топко кире берет экен. Прямой. Ооба, дарман жеткен жерге чейин. Үйүрү тамай деп айтты. Тамай үйүрү. Көп жылдан бери эле үйүрдө жүргөн экен. Кеч кармалып туруп дагычы. Мындай чаптырып кое беребизби кичине? Чаптырсак болот, эмне, сал тарыраак болуп. Тарыраак болду да. Майли. Хош, ака, баасы канча болот эми мунун? Баасы 210 000 сом. Баасы 210 000 сом, соодалашуу жолу бар. Бар. Окей. Жетилеп караган жоош, токуп покуп нарак бераги жакшы. Кароого жоош экен. О, нарактан беракка кое берсең кичине. Жылуулап эле койчу эми тар жерде. Тар жерден. Бери буруп туруп эле мындай оозун кагып койчу. Я жаныбар. 19 ат экен эле жаныбар. Ваа деп туруп кирет да булар улага. Хош. Маалыматты айттык окшойт да, дагы айтылбай калган маалыматтар болсо, сизге чала берет, ака, э? Ооба. Болду. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака. Биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын жаныбар.